сегодня мы будем говорить о том, какая ситуация у нас в Кыргызстане. Можно ли это сказать, что у нас уже... Мы работаем в прямом эфире. Саламатсыздар бе, урматты телегөрүүчүлөр. Кыйын долбоордун кезектеги телеэфирин баштадык. Биз бүгүн бир жума мурда Кыргызстандын аймактарынан келип, ушул жерде элеттеги көйгөйлөрдү көтөрүп, жана ошону козгоп гана тим болбостон, аны чечүүнүн жолдорун да сунуштап, ошол учурда бири-биринен тажрыйба алышкан кыйын айымдар менен мына ушул жерден чогулуп отурабыз. Биздин бүгүнкү конокторубуз дагы ошол кыйын долбоорубуздун катышуучулары. Аларга бүгүнкү эфир аркылуу өздөрүнүн элеттеги чечилбей жаткан маселелерин, балким коомдогу түйшөлүп жүргөн көйгөйлөрдү кантип тынч ич ара түшүнүшүү менен чечүүгө болот деген сунуш пикирлерин айтуусуна кеңири мүмкүнчүлүк түзүлмөкчү. Биздин бүгүнкү конокторубуз Түп районунан келген мугалим, жергиликтүү кеңештин депутаты Эльмира Мухамбетова жана ошондой эле Айчүрүк Баргемекова, Таластагы Ак тилек балдар бакчасынын жетекчиси жана Талас райондук шаардык билим берүү бөлүмүнүн усулчусу Нурчагүл Жолдошова болмокчу. Эфирде мен Замира Кожобаева алып барам. Урматтуу коноктор, кош келдиңиздер. Биздин бүгүнкү темабыз сиздер менен өзүңүздөр сунуштагандай кайненин камырынан же үйдөгү бакытты ким жаратат деп аталат. Демек, баштасак, эмне үчүн бүгүнкү күндө ушул кайнене келин мамилеси көп козголуп калды? Анткени жер жерлерде кайнене болчу айымдар менен сүйлөшүп калсаң же баласын үйлөгөнгө кыз издеп жүргөн айымдар менен сүйлөшүп калганда кайнене кайната менен жашагандык каалабаган кыздар көбөйдү деп айтып калышат да. Ошол учурда жаш кыздар менен сүйлөшкөндө дагы кайнене менен кайната менен чогуу жашабасак жакшы эле деп угуп калабыз. Эмне үчүн ошончолук эле бир ажырым болуп кетти? Бүгүнкү күнү кайнене менен келин мамилеси өтө эле алыстап кеттиби деген да суроо туулат да. Биз кантип аны ушул эне менен кыздын мамилесиндей жакындата алабыз? Силердин сунушуңуздар. Сизден баштайлы, маңдайымда отурасыз. Азыркы учурда чөйрөбүздө баардык эле терс көрүнүштөр көбөйүп кетти. Анан кийин эмне үчүн бактылуу жашабашыбыз керек? Эмне үчүн кыз менен эненин ортосундагы болгон сүйүүдөй кайнене менен келиндин ортосунда сүйүүнү жаратпашыбыз керек? Сиз айтып өткөндөй баардык эле келиндер азыркы учурда кайната кайнене менен жашабастын айласын издеп эле ар кандай эмеге барып атышат да, конфликтке барып атышат. Эмне үчүн? Негизгиси биз жаш муун акыретибизди ойлошубуз керек да. Бүгүнкү менен жашап эмес, эртеңкини да ойлошубуз керек да. Биз мисалы бүгүн келин болсок, эртең кайнене болобуз. Бизге да эртең ошондой мамилени каалайбызбы? Ошондой ойдо болушубуз керек да. Бизге бүгүн биз ата энебизге кызмат кылбасак, эртең бизге балдарыбыз кызмат кылбайт деген принципти жашашыбыз керек деп ойлойм да. Келме кезек дегендей. Келме кезек дегендей. Бирок ошол учурда жаш кыз айрым учурда 18-де, 20-да, 25 балким 30-дан да ары болсо деле ошол бир бөлөк бирөөнүн үйүнө бөлөп барып болуп барат да. Ал кайсы бир деңгээлде ал үчүн жат жер, жат үй бүлө дегендейчи. Анан ошол ал кызды өзүнө тартып үй бүлөгө көндүрүү биринчи кезекте кайненен дагы иши болсо керек. Кандай ойлойсуздар? Туура айтасыз. Негизи эми бактылуу үй бүлө бул бактылуу коом деп бекеринен айтылбаса керек. Анткени үй бүлө мүчөлөрүнүн баары бактылуу болсо биз бактылуу коомду тарбиялай алабыз да. Эгерде ата энеси, ошол жерде чоң ата чоң энеси баардыгы бактылуу болсо анда балдар да бактылуу болот дагы. Алардын келечегинен жакшы нерсени күтсө болот да. Ошол биздин кыздарыбыз бир жерге келин болуп барса, ошол үйгө бир кандайдыр бир мындай карама каршылыктарды күтүп эмес, ошол жердин өзүнүн ар бир үйдүн өзүнүн эрежеси бар да ички. Ошол эрежени өзүнө кабыл алып, туура түшүнүү менен мамиле кылып, көп нерсени үйрөнүүгө даяр болуп барса, бул андай жанагындай пикир келишпестиктер болбойт деп ойлойм да. Анан биз дагы бала тарбиялоодо өзүбүздүн балдарыбызды, кыздарыбызды тарбиялаганда сөзсүз түрдө ошол нерселерди эске алып, улуттук баалуулуктарды унутпай ошондой тарбия беришибиз керек да.
анткени ошол эле биздин кыздарыбыз бир жерге келин болуп барат, балдарыбыз бирөөнүн кызын алат. Анын келиндерге дагы өзүбүздүн кыздарыбыздай мамиле кылганга аракет кылышыбыз керек да. Менин оюмча. Мен тажрыйбалуу кайнене катары оюмду айтайын. Булар жаштар өз ойлорун айтышты, жакшы ойлору бар экен. Жакшы жаштардан учубуз куру эмес дегим келет да. Бул келин кайнене мамилесинде кайнене көбүрөөк мааниге ээ, көбүрөөк ролду ойнойт да. Себеби жана сиз өзүңүз айтып аткандай башка эле бир үй бүлөгө бир занатта эле барып мүчө болуп калат да. Анан ал көнгүчө убакыт өтөт. Анан көнүш керек ошол үйдүн салт санасын, баягы аурасын дегендей мамилесин өзүнө сиңириш дагы оңой эмес да. Адам мындай айтканда адам далчы, робот эмес дегендей. Анан кайнене дагы ошол келген келинди өз үй бүлөнүн мүчөсүндөй кабыл алса, ал деле адам да. Ошого эгерде кыздын тарбиясы, кыздын ошол келин болуп келгенге чейинки аң сезими, тарбиясы туура болсо, ошол үй бүлөгө сиңип кетет. Ошол үй бүлөнүн жакшы жактарын кабыл алат, терс жактарын мындай акырын чертке түртүп коет. Анан кайнене ким ошол үйдө? Кайнене ошол үйдө элчи, дипломат. Ошол үйдүн уюткусун кармап турган адам кайнене эле болот. Бул мен өз тажрыйбаман айта алам да. Келин болсо эмнеге экинчи планда келинди күнөөлөш керек да биринчи келгенде. Себеби кайнене уже өзүнүн башынан өттү да, тажрыйба өттү, өзүнүн башынан өткөрдү. Тажрыйбасы бар, мудрая деп коебу, кандай акылдуу, акылман болуш керек да. Баардыгын өзүн акырын бир ыгы менен, нугу менен буруп алыш керек да. Аны үчүн бул чоң искусство деп айтсам деле жаңылбайм. Азыркы заманбап жашоодо кайнене болуш бул чоң искусство. Эгерде анан дагы бир аябай чоң сабырдуулук. Эгерде кайненени сабыры жетпесе сөзсүз келиндин ортосунда, экөөнүн ортосунда конфликт болот. Келин болсо ошол эле учурда өзүн ошол үй бүлөгө келгенине, ошол үй бүлө мүчөсү экендигине ынанбаса, өзүн жүрөгү менен мындай бир ошол үй бүлөгө берилбесе, анда кайнене менен ал деле сөзсүз бир конфликтке барат. Мисалы экөөнүн ой жүгүртүүсү, көз карашы, тажрыйбасы эки башка да. Жаштык кылат да азыркы жаштар, баягы биздин курактагы жаштардай эмес да, баары бир заман өзүнүн таасирин берип атат. Ааламдашуу доору деп бардык тармакка кирип атат. Мейли үй бүлө жашоосунабы, мейли мектеп, мейли медицинабы, кайсыл жашообуздун кайсы бир нугун албай эле бардык жакта ааламдашуу өзүнүн чоң бир таасирин берип атат да. Ошондуктан жана кайнене менен жашагым келбейт, чай койгум келбейт, антким келбейт, мынтким келбейт деген түшүнүктөрдү биз үйдөн беришибиз керек да. Жанагы үй бүлөлүк баалуулуктар жоголуп баратканын ошондон эле билсе болот да. Мисалы ошол эле кыздын ата энеси да бирөөнүн кызын келин кылып кармап отурат да үйүндө, бирөө дагы эле бирөөнүн кызы келип аякка келин. Анан ушундай да энелер пайда болуп атат да, кызына башкача мамиле, келинге башкача мамиле. Анан ошол эмнени жоготконубуздун белгиси да, бул жоготуп баратканыбыздын эми таптакыр жоголду айта албайм. Кайнененин орду кайда? Кайнатанын орду кайда? Келиндин орду кайда? Кыздын орду, күйөө баланын орду, күйөөнүн орду. Ар ким өзүнүн ордун мындай таба билбей баратабыз да, современный болупчу, мындай заманбап болуп бир кандайдыр батыштынбы же чыгыштынбы бир башка маданияттын, тарбиянын таасири бизге көбүрөөк болуп атат да. Эгерде жана ким айткандай эме кылса, нукуралыкка барсак, мейли бала тарбиясындабы, мейли үй бүлө институтун коргоп калуудабы, эгерде биз нукуралыкка барсак, кыргыздын нукуралыгына барсак, биз эч жаңылбайбыз. Мен ушуга көзүм жетет да, эч жаңылбайбыз. Бирок ошол учурда бизде келинге мамиле кандай бир деңгээлде баягы сырттан келген кошумча жумушчу күч катары кабыл алынган дагы үй бүлөлөр бар да. Мисалы ошол эле жанагы боз салкын деген белгилүү тасмадарды айтат эмеспи, мал сагага киши жок деп. Биздин жакын эле туугандарыбыздын бири дагы ошентип эле айтыптыр да, сүйлөшкөнү барганда үйлөнө турган кызына жүгөрүлөрдү оро турган киши жок болуп атат депчи.
ушундай эле нерсе ошол дагы ошол түшүнүк да калыптанып калган. Келин болуп келген жаңы келин 2-3 күн, балким 5 күндөн кийин короого чыгып, бешик тазалап, таң атпай, эч ким тура электе, баарын жазап, даярдап, башкалар турганча мизилдетип, чайын кайнатып, саморуна очогунда да тамагын бышырып, дасторконун жайнатып коюш керек деген да түшүнүк бар да. Ошол учурда ал келин дагы бирөөнүн баласы, анын дагы мисалы элден кеч жатат, кара элден эрте турат дегендей мындай түшүнүгү азыраактай сезилет. Бирок ошол убактылуу ооба кийинчерээк ал күндөрдө эле өтүп кетет деп деле айтышыңыз мүмкүн, бирок баары бир ошол деле кайсы бир деңгээлде сиз айткандай башка бир бөлөк бирөөнүн үй бүлөсүнө мүчө болуп келген жаш жубандын психологиясына бир кандай бир деңгээлде залака кетирип койбойбу деген да суроо бар да. Сиз өзүңүз канча жылдык келиндик тажрыйбаңыз бар? Мен 7-8 жыл болуп калды, 8 жылдан ашып калды. Өзүм 17 жашымда турмушка чыккам. Ушу мен турмушка чыкканда баягы өзүмдүн кайнене кайнатамдын мага болгон мамилесинин баягы кандай десем жан дүйнөм жаркырап чыгып депчи, ошо кызмат кылыш керек экен деп эме кылганда өзүмө максат коюп жашоого мындай жарык жол ачылган сыяктуу болгон да. Азыр сиз айтып өтпөйсүзбү, баягы келгенде эле жумуш кылып кошумча күч катары колдонуп атышат депчи. Мен бул ар бир адамдын деңгээли болуш керек деп ойлойм. Ар бир адам деңгээли, анткени өз балаңды деле ойлошуң керек да. Менин кызым эртең бир жерге ошондой кошумча күч болуп калабы, барабы? Же мага келген келинди мен кошумча күч катары колдонуп атамбы деп ар бир адамдын аң сезими туюп билиш керек деп ойлойм да. Анан эми дагы бир айта кетчү нерсе болот да, биз жаңы келин болуп келгенде көп кайненелер келгенде ой жата кой, уктай бер, өз уюн сайбы, үйдө тирлигин кылабы, баягы келген келинди бөпөлөйт, башка сферадан көнүп кетсин деп бөпөлөйт да. Ашыкча бөпөлөөнүн айынан кийинчерээк уже балам чай кой же уйсаап келе салчы дегенде баягы келинге өөнү учурап, а менин кайненем уже жакшы көрбөй калган турбайбы, мага мамилелер өзгөрүп калды деген ой сезим тутум болуп, анан уже кайнене менен келиндин ортосунда пикир келишпестиктер пайда болот да. Ошон үчүн ойлойм, кайнене дагы келин дагы өзүнүн нукуралыгын, өзүнүн аң сезимин туура пайдаланса депчи, учур менен мамиле болсо, жасалмалыктын эч кажети жок деп ойлойм да. Мисалы үчүн кыз баланы тарбиялаганда кээ бир ата энелер үйрөнгөнүң өзүң үчүн, кылганың мен үчүн болсо дагы, жаса, эртең сен дагы бирөөнүн үйүнө барып ушул эле укатты кыласың деп үйрөтөт да. Ошол эле учурда кээ бир ата энелер кыз бала конок, сен мындай түйшүктү жасап жетишесиң, кылбай эле кой деген ата энелер бар да. Анан ошондо турмушта бирок көрүп атабыз да, үйрөнгөнүң өзү үчүн деп жумшап түйшүккө көндүрүп жиберген келинде эле кайсы бир жерде өзүнүн турмушун ордун таба албай кайра ажырашып кеткен күндөр бар. Тескерисинче эчтеке билбей эрке кыз боюнча турмушка чыгып, сиз айткандай кайненеге туш болуп, баарын үйрөтүп, камыры жасагандан баштап жайып кесимин кескенге чейин деп коелу, ошол жерге аябай жугумдуу келин болуп жакшы бүлө болуп кеткен кыздар дагы бар да. Анан деги эле кыз баланы ошол келиндикке тарбиялоодо, кайненесине мамиле кылышты үйрөтүүдө ата эненин өзүнүн ролу кандай болушу керек? Негизи үй бүлө бул бир жакан мамлекет да, өзүнчө мамлекеттин өзөгүн ошо үй бүлөлөр түзөт да. Бул жерде эненин ролу абдан чоң да. Негизи кыргыз элинде айтып коет го, жана энеси акылдуунун баары акылдуу, энеси акылсыз эми атасы акылдуунун бирөөсү акылдуу депчи. Ошо айтып койгондой, ошол сөздө эле айтылгандай, эне мындай жаңы келген бүлөгөчү мындай түшүнүү менен мамиле кылыш керек да. Ага бир көмөк көрсөтүп, жардам көрсөтүп, колдоп, анткени ал уулунун тандоосун сыйлаш керек да. Аны кандайдыр бир жакшы көрүп, ошол себептен тандап алды да ошол адамдычы. Ошону мындай сыйлаш керек да. Андан кийин ошого көмөк көрсөтүп, колдоо көрсөтүп, билбегенин үйрөтүп, ушундай учурлар болсо, анда эгерде эстүү болсо, анда ал баары бир деле мындай эме кылат да, өзүнө кабыл алат да, ушуну кой, менин апам мындай кылып атат, тигиндей кылып атат деп кандай ортосундагы ажырым пайда болбойт да, жакындык болот. Эне дагы ошол уулунун колуктусун өзүнүн кызындай кабыл алууга аракет жасаш керек да. Бул жерде сөзсүз түрдө мындай
эки тараптан тең аракет болуш керек да. Анан бизде көбүнчө эле сиз айтып аткандай азыр үй бүлөдө тарбиялаганда негизи энелер дагы, ата-энелер дагы биз ошол башка үй бүлөгө барган балдарыбызга, кыздарыбызга, башка бирөөнүн кызын алган балдарыбызга же кыздарыбызга келин болсо, ошолорго туура багыт берип, улуулук, накыл кептерди айтып, жакшы бир мындай жакшы нерселерди айтсак, алар дагы мындай таптакыр бир жанагындай ажырымга барышпайт деп ойлойм да. Сөзсүз түрдө биздин өзүбүздүн улуттук баалуулуктарды сөзсүз түрдө эске алыш керек да. Анткени кыргыз элинде улууга урмат кылып, кичүүгө ызат кылып, азыркы учурдагыдай мынгу замандын неме агымына жараша көптөгөн үй бүлөлөрдө ажырашуулар, зордук зомбулуктар ошолордун кесепетинен болуп атат деп ойлойм да. Эгерде жанагындай нерселер болсо, биздин өзүбүздүн баалуулуктарды четке какпай, ошонун негизинде эле акырын-акырындан көндүрүп, тарбияласак, анда баары жакшы болот деп ойлойм да. Бизде баардык нерсеге үйрөтөт экен да. Советтер союзунан калган дагы жакшы бир тажрыйбалар бар да. Баардык нерсеге үйрөтүлөт адамчы коомдо. Бир гана нерсе окутулбайт экен, ата болуу, анан эне болуу. Ошол эгерде биз ошол үй бүлө институтун сактап калабыз десек, нукуралыкка барабыз десек, ошо ата болууну анан эне болууну дагы бир сабак катарыбы же кандайдыр бир мындай кеңири жайылтсак, ошол учурда эле жанагындай конфликттердин көбүн жоюп алабыз да. Андан мамлекеттен каражат да талап кылынбайт. Жанагындай бир зордук зомбулуктар дагы өзүнөн өзү тамырынан жоюлат эле да. Ата энелерге билим бериш керек да, ата болуу анан эне болуу. Бизге ошол жетпей атат да азыр. Эгерде ушул ата болуу, эне болууга тарбияланса бала кичинекейинен, балким мектептерге киргизеби, мурда адеп сабагы бар эле, балким ошонун программасын, структурасын өзгөртүп, маңызын өзгөртүп, кошумчалайбы, башка сабакка кошулуп берилеби. Ушул ата болуу анан эне болуу билими керек азырчы. Себеби биз деген жанагындай ааламдашуунун соц тармактардын таасири көбүрөөк болуп, өзүбүздүн нукуралуулуктун таасири азайып баратат да. Бул ошондон келип атат жанагы энеси айтат да, келин болуп бараткан кызгачы, ой сен жаныңды кара, анан өзүңдү кара, анан мындай, анан ай кичүүсү эмес бекен, кичүүсү болсо барбай эле кой, тийбей эле кой деген сыяктуу нерселер. Демек ал эненин өзүнүн эмнеси, энелик билими жок, энелик сапат жок. Ошол туптуура да мен ушул макалды биринчи укканда ушундай бир таң калып, бир чети кыргыздын даанышмандыгына ушунчалык баа бердим да. Энеси жамандын баары жаман, атасы жамандын бири жаман. Энеси акылдуунун баары акылдуу, атасы акылдуунун бири акылдуу деген сөзгө бул эмне деген өзүнчө энциклопедия. Муну талкууласаң эмне деген убакыт керек. Ошондуктан баарыбыз өзүбүздүн ордубузду билишибиз керек да, өз убагында токтогонду да билишибиз керек. Ал үчүн билим керек. Мисалы мен кайнене катары туура мамиле кылганды, ким болсо келин катары туура ошонун баарын кабыл алганды үйрөнүш керек. Ал үчүн ким биринчи булак кимде? Энеде. Ошол баланы да кызды да тарбиялаган энеде. Эгерде туура тарбия алган эркек бала болсо, ал эч качан зордук зомбулукка барбайт. Кызды дагы, эркекти дагы мындай жаман иштерге барбайт да, кыз да эркек дагы. Эгерде ошол тарбияда бир жеринде эле кичине туура эмес кыйшык кетсек же чынжыр да тарбия берүү да, ошо чынжырдын бирөө үзүлсө эле бүттү, жанагындай ажырым пайда болот экен да. Ошон үчүн нукуралыкка баруу бул аябай чоң, мындай айтып койгон оңой болгону менен аткарууга келгенде өтө чоң бир маселе да. Биз деген нукуралыкка барсак ушул мына кийин деле анализ берип көрсөңүздөр болот, мындай эфирден башка убакта деле. Эгерде нукуралыкка барсак, биз ошону менен көп деген көйгөйлөрдү чечип алабыз. Тамырынан чечебиз. Айсбергдин үстүн эмес, айсбергдин астынан чечкен керек. Мүмкүнчүлүк бул жолдо, мен ушуну айткым келет. Соц тармактарда көбүнчө кыз келиндер өздөрүнүн ушундай көйгөйлөрүн жазып калышат эмеспи? Ошолорду окусаң дагы кээ бирлер айтышат да, биз жакшынакай эле жашап атканбыз, кайненем эле кылды, кайненем эле ажыраштырды депчи. Анан ошолор деле оту менен кирип күлү менен чыкчумун, кабагына карап турчумун деп жазышат. Анан бирок чындыгында эле кайсы бир деңгээлде
Канинеси ушел барби, баласы өзінің баласы аға артықшылық бардай көрінетті. Ушыл менің балам келіп келі ұшыл желім оқысталып қалды. Ушыл баламын маңдайына жазылған бір шор болды. Девелі сала жолықы турамес салына, тебір көйнекті башқа чай кейет. Же турамес тамақ чейді, турамес тамақ жазайды, же турамес оқат қылады девелі. Байал кемчілген көрілі тұрғалған шырларда болуды деп айтылады қо. Анан сестен айтып кетпедіңіз бе, өзіңдің жаныңды қара деп енесі. Ұшыл нерселер дағы ұшыл ұлам қайталанған көріністерден ұлам келіп шығатқан жоқ бұ деген дағы сұруа да бұл шы. Ұшыл үшірді сіздерге мұндай қаршы сұруы. Қанинен өзіңді бір міндетті бұл үш керек пе. Ола кем Нұрша бұл айтқандай, баласын таңдосын сыйлашы керек. Анан сіз айтқандай, ұшыл білесінің жаңы келген мүшені бір ұтылы өздеріне сіңіріп алуы керек дегендейші. Сіз мұна бұйрыса, қайнене боласыз. Ұшыл өзіңіздің қайненеңіздің мамдесі сізге жасаған келіндеріңізге жазай аламын деп ішенесіз бе? Баяғы, әзір принцип болып қаткенде, бай келін болғандан кейін арқаңды ойлап, шыменді мұна бұйрыса балдарым бар деп шен. Ертең бұларда үйленіп, бұлардың таңдосы менен келеді. Мен қандай болып келсем, алда башқа үйбілуге келеді. Анан азыр қайнынын мамлесі жақшы, андан соңын шүгір қылам. Анан өзім аябай әрекет қылам. Шо қайнынымдың маға қылған мамлесін екеселеп арты берген кеч. Себебі мен дағы артында келатқан келінімден андан да жақшы мамле күткім келеді да. Мен азыр қандай мамле қылсам, андан баяғы Аллах тағалам екеселеп берет емес пе. Ошондой қылып маға дағы жақшы мамле келсе, жақшылықтар келсе деп, мен жақшылық қылғанды, жақшы мамле қылғанды тажабаймын да, аракет тағылам. Нұршагүлайым, сіздің ойыңыз? Мен дағы еженің айтқанына толығымен қосылып кетемін да, ұшыл жерде бір қайнене болуш, бұл да өзінше бір чоғын искусство деп өтіп, дипломат болуш керек та негізі ше. Үй бүлөдө эненин орду андан чоң экен деген эч ким өзү таанып албайбыз да. Анан ушул учурда жанагы айрым учурда уулунун эле тарабын тандап, ошонукун эле туура болгондо туура эмес деп ойлойм да. Бул жерде ушул бизге жаңы үйүбүзгө жаңы бүлөө келсе, алда башка бирөөнүн жашына кай кызы э, аны сыйлап, урматтап, тим эле колуна көкөлөтүп жүргөн кызы да, биз дагы ошондой аяр мамиле кылышыбыз керек да. Анан ошол эле учурда уул келиндин өздөрүнүн ички мамилесине көбүнчө мындай киришпешибиз керек деп ойлойм да. Анан эгерде такыр эле ошондой киришүүгө туура келип калган моменттерде уулунун эле позициясын жактай бербей, туурасын айтканга аракет кылыш керек да. Анан ушул жерден бир жакшы бир Чыңгыз Айтматов биздин ошо кыргыз элинин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун сөзүн айтып кетпесем болбойт деп ойлойм да. Анткени мындайда эми адамдын ошол Айтматов айткандай адамдын эң чоң мындай башка адамдарга кылар жакшылыгы үйүнөн жакшы адамды тарбиялап чыгаруу да, өстүрүү да. Бул абдан мындай айтканга оңой болгону менен кыйын да, тиштичин ата эне болгон абдан бул чоң, өтө чоң жоопкерчилик да. Эгерде биз, мен, сиз баардыгыбыз ушул ар бир ушул мамлекет бизге эмне кылып берет деп күтүп отурар эмесинен биз ушул коомго ушундай тарбиялуу жаштарды өстүрүп кошсок, анда биздин мамлекетке кошкон бир кичинекей болсо да салмабыз деп ойлойм да. Ошондой нерсени жасасак, биз жакшылык кылуудан тажабасак, биздин коомубуз оңолот деп ойлойм да. Жана андай зордук зомбулуктар эч кандай болбойт, үй бүлөлүк ажырашуулар болбойт, балдар жана андай ар кандай бир абалдарда калбайт деп ойлойм да. Мен баардыгына ушундай чакырык жасап кетет элем да, өзгөчө ата энелерге да, бизге окшогон жаш ата энелерге, бизден улуу муундарга, өзгөчө жаштарга, биз баардыгыбыз ушул үйүбүздөн татыктуу бир коомдуго күзгү боло тургандай ушундай адамдарды, балдарды тарбиялап өстүрүү биздин милдетибиз да. Ошого абдан жоопкерчиликтүү мен мойнуна кылсак деп ойлойм да. Келиндин жоопкерчилиги кандай болуш керек? Келин дагы ошол бир үй бүлөгө килеген үй бүлө деген мамлекетти түптөп ошол жерге келди да. Анан күйөөсү гана эмес, күйөөсүнүн ошол кичинекейинде уктабай, түн уйкусун кечип, өзү жебей жедирип баккан, кийбей кийинтип, окубаса да окуткан ата энесин, бир туугандарын сыйлашы керек деген дагы бизде милдеттер бар да, чынбы? Ал бардык эле жерде ошондой, мисалы үчүн сырттан келген бир мамлекеттердин жарандары бизде жүргөндө биздин мыйзамдарды сыйлаш керек деген талаптарды коюп атпайбызбы? Ошондой эле. Сиздин оюңуз? Келе турган же болбосо келген жаш келин билиш керек да. Ошол
келинге жубай болгон кайнененин уулу. Уулун сиз айткандай өзү ичпестен ичирип, өзү кийбестен кийгизип, өзү окубай калса да окутуп, өзү жетпеген бийиктиктерге жеткирип, анан тиги келинге берип атат да. Мына үй бүлө кургула деп. Эми ошол нерсени сыйлаганды билиш керек да келин. Ошону баалай билиш керек. Ан үчүн дагы эле эмне жанага кайра барсак эң туура да үй бүлөдөгү эненин тарбиясы. Мисалы мен бул келинден көрүп атам да, үй бүлөдөгү ата энесин энесине алкыш айткым келип атат да ата энесине. Анан энеден келген көрөнгө, энеден келген акыл, энеден келген жан дүйнө менен кайненесине туура мамиле кылып атат. А ошол эле учурда ушинтип көзүнүн агы менен айланган келинди кээ бир кайнене баалабайт. А бул өзү менин баламды сүйүп күйүп келди да боло берет буга мындай мамиле, тигиндей мамиле. Жок, ал деле ошол жанагы өзүнүн деңгээлине жараша, акыл сезимине, билимине жараша болот. Анан ошондуктан дагы эле айткым келет, эне болууну ата болууну үйрөтүш керек азыркы заманда. Кайрадан бир окутуш керек да. Илгери биз ар бир атаны өзүнүн жүрүм туруму, баскан турган сүйлөгөн менен айыл баарлап тарбиялаган. Азыр айыл баарлап тарбиялай албайт азыр. Район баарлап тарбиялай албайт. Ошондуктан ушул үй бүлө университетин же институту дейбизби, киргизип мектеп программасына же кандай бир ушундай бир чара колдонуш керек. Антпесек биз коомузду жоготуп алганга деле мүмкүн болуп калды да. Нукуралуулук керек. Ошо нукуралуулукту заманбап менен айкалыштырып, ширелиштирип туруп алып кетишибиз керек да. Себеби биз баары бир ааламдын таасиринен өзүнчө боло албайбыз. Айчуракай, мына сиз жана башында айтып кеттиңиз го, эгерде кайнене келинди бөлөп, өзү уйсап коюп, өзү тамагын асып коюп ошентип үйрөтсө, кийин келин жумшай баштаганда психологиялыктан катуу тийиши мүмкүн депчи. Ошону дагы кандай кабыл алышы керек да келин ооба кайненеси түшүнүп ушундай мамиле кылып атканын, мисалы үчүн ал ошончолук жооп бергенге аракет кылыш үчүн эмне кылыш керек? Негизи бул мамилени кандай гана шарт болбосун, кандай гана учур болбосун, мамилени туура кабыл алган үйрөнүш керекпиз да. Ар кандай учур болот, кайнененин жиндеп турган учуру болот, сүйүнүп турган учуру болот, убактысы жетпей турган учуру болот да, ар бир учурду келин туура кабыл алганды үйрөнүш керек деп ойлойм да. Анан туура кабыл алса ортодо ажырым пайда болбойт, көз караштар эки жака кетпейт, таттуу мамиледе бир үй бүлө куралышат деп ойлойм да. Биздин убактыбыз аягына чукулдап калды, жыйынтыктайлы дегиле ушул кайнене келин мамилеси бүгүнкү күндө үй бүлөлүк институттун андан ары бекемделип кулабай, ажырашуулардын аз болуп балдардын атасыз жэнесиз мээримисиз өспөшүнө да бир өбөлгө түзөт деп сиздердин сунушуңуздар менен келгиле андан көрө ушул кайнене келин мамилесинин жакшы жактарын айталы деп ушул жерге келбедикпи? Бүгүн биз ушул талкуубуздун максатына жеттик деп ойлойм. Айчурак айым айткандай, келин дагы өзүнүн ушул кайненесинин жасаган жакшы мамилесине ошондой жооп берүүгө аракет кылса, же болбосо кайнене дагы бирөөнүн кызын өзүнүн кызындай кылып үйүнө көндүрүп, ошол үйүнө жуктуруп алса, ошол учурда ар бир эне өзүнүн кызына башка бирөөгө барган бүлөгө барып аралашып бала болуп кетүүсүнө тарбияласа, демек бизде келечекте же болбосо деги эле коомдо үй бүлө институту бекемделет деген түшүнүк болду окшойт. Биз бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн кыйын долбоорунун алкагында ошол аймактардан келген айымдар менен чогуу, Кыргызстанда кантип ажырашуулардын саны азайып деги эле үй бүлө институтун бекемдүүгө болот деген теманын айланасында талкуулоого аракет жасадык. Биздин бүгүнкү талкуубузга Түп районунан келген мугалим жана жергиликтүү кеңештин депутаты Элмира Мухамбетова, Талас районундагы Ак Тилек балдар бакчасынын жетекчиси Айчурук Боргемикова жана ошондой эле Таластагы шаардык билим берүү бөлүмүнүн усулчусу Нурчагүл Жолдошова катышты. Эфирди мен Замира Кожобаева алып бардым. Кайрадан кийинки эфирден көрүшкөнчө жакшы туруңуздар.
какая ситуация у нас в Кыргызстане? Можно ли, да?